Тазалык муниципалдык мекемеси, башчысы барбы? Жаңы тариф менен канча коммерциялык объектилерди таптыңыз? Юридический лицолор менен 377 ишкана менен договор түзүлдү бизде. Жаңы 377 юридический лицолор менен түзүлдү. Жаңы? Жаңы. Баш тарткандар барбы, жокпу? Баш тарткандар дагы бар. Ким, кайсы ишкана? УВД, спецназ, мынау МУП, университет. Жыл башынан бери эми аныктадыңызбы ошо 14 ишкананы? Иштей турган адам муну давно эле аныкташ керек эле да. Иш алып баргыла да. Жөн эле күн өтсүн деп иштесеңер, анда керегиңер жок, урматтуу жетекчилер. Эптеп күн өтсүн, айлык алсам болду, анан кийин мына креслодо отурсам болду десеңер, керегиңер жок. Андан көрөкчө креслоңорду бошотуп, иштей турган адамдарды алып келели. Иштейм мен, ушул өзүмдүн үйүмө иштегенде иштейм десеңер, кичине жылыш болот да. Бир эле тазалык ишканасында эмес, бул жерде отурган баардык жетекчилерге айтып атам.